ардактуу радио окуучулар сиздер угуп жаткан кыргыз радиосу бул ой талкуу уктуруусу бүгүн дагы көркөм чыгармаларды талдоочу бул уктуруубузда биз акын нарсулуу кургубаеванын алыстагы ак жарык китеби тууралуу кеп кылабыз микрофондо кызматта кундуз качкынбаева бүгүнкү уктуруубуздун меймандары филология илимдеринин доктору профессор адабиятчы үмүт култаева саламатсызбы эже куш келипсиз саламатчыык журналист дүйшөн керимов агайыбыз студиябызга келип отурат саламатсызбы нарсулуу гургубаева тууралуу кеп болгондо бул акындын ысымы аталганда эле биз күргүчтөгөн бир толкундуу деңизди эсибизге салабыз мезгил изин салган бир акындын саптарын эсибизге салабыз адабиятчы катары сиз нарсулуу гургубаеванын ырларына кандай баа бересиз эми ә, нарсулуу азыр жаштардын арасында эң ә, популярдуу таасирдүү акын катары төбөсү көрүнүп калды мунун мындай жетишкендиги же ийгилигин шарттаган бир нече фактор бар биринчиден нарсулуунун табияты жаркын өзүнүн адамдык табияты экинчиден мында чыныгы акындык таланттын көрүнгөсү бар анан үчүнчүдөн бул интеллект абдан жогору анткени горький атындагы адабият институтунан окуп ал жердеги чоң адабий чөйрөгө аралашкан кээ бирлер айтат мында анна акматованын таасири бар светаеванын таасири бар дегендер бар бирок ал таасирди түздөн түз өзүнө көчүргөн жок ургубаева аны өздөштүрдү дагы өзүнүн жан дүйнөсүндөгү мен деген ә, адамдык акындык кудуретин ә, байыту менен жаңы ә, қандайдыр бір багыттарларды жаратты төртүнчүдөн арғандай ә, ақынға, ә, егерді александр блоктың сөзү айтқанда ә, ақынға мансап емес тағдыр керек ә, нарсулуунун тағдыры дағы ушундай ә, күшті ырларды жазуға тасырын тигізді ал ошо чоң сүйүүнү башынан өткөргөндүгү бирок ал сүйүү ә, бактысыз сүйүү болгондугун ырларынан байкоого болот да негизинен кургубаеванын ырларындагы тереңдикти шарттаган факторлор катары мен ушул төрт факторду көрсөтөт элем анан эми жаштар айтат мен жаштарга лекция окуп жүрөм анын үстүнө онлайн сабактарды өтүп жүрөм чет өлөүк кыргыздарга айрыкча пандемия убагында ошондо кургубаева деген акын кыйын чыкты деп атат мыкты чыкты деп атат дешет да анан мен суроо коем эмнеси менен мыкты кургубаеванын башкадан айырмаланган кайсы касиети силерге жагат десең мындай талапқа лайық жооп алуу қиын да мен айтар элем кургубаева кыргыз поэзиясында деги эле каркасын түзгөн хронотоп деген бар да мезгіл жана мейкиндик ошол мезгіл жана мейкиндиктин жаңы моделін жаратты жаңы моделін жаратты да муну дагы бүгүнкү маектин жүрүшүндө далилдөөгө аракет кылабыз демек кайсы бир деңгээлде азыркы кыргыз поэзиясына жаңылык алып келді дегенге ке болады да мына ушунусу менен кургубаева азыр башы көрүнгөн мықты жаш талант катары баалатат демек мындай ойго келип отурабыз эже сиз жогоруда айттыңыз табияты жаркын деп <coughs> демек акынга таланттан тышкары тагдырдан тышкары дагы мыкты акын болуш үчүн жүрөктөгү жакшы ойлор калкып чыгыш үчүн дагы ә, жакшы табияттын ээси ә? болуш керек турбайбы албетте албетте ошол адам деги эле баардык иште өзүн реализациялайт да өзүн көрсөтөт кайсы иште ә, болбосун ошол иштеген ишинде адамдын табияты сөзсүз көрүнөт мейли ал акын болбой башка иште болсо деле көрүнөт да ал эми акындык үчүн поэзия үчүн адамдын табиятынын жаркын болушу өтө маанилүү биз нарсулуу көргубаеванын ырларынан чыныгы поэзияны көрө алабызбы албетте көрө алабыз дүйшөн агай чыныгы поэзиянын элеси кандай болот чыныгы поэзия өзү кандай болот чыныгы поэзия эшиктеги кар жаап аткан бороондой болот толкундай болот анын эми элесин ар ким ар кандай түшүнөт дүйнөлүк поэзиясыбы кыргыз поэзиясыбы улуу манас поэзиясы баарын ушул колума тийген поэзиянын баарын окуган кишимин анан поэзияны эми мынабу кара сөз қара сөз проза сөз өнөрү мындай бір айдың талабы болса поэзияның поэзия анын гүлү деңиз болсо поэзиянын толкуну сөз өнөрү деңиз болса маселен анан стихиядан поэзия деген өзі бір бороондордой же бир мына нөшерлеп жаап туруп анан кайрадан көпкөк асман ачылгандай бір кубулуштар го поэзия деген ушул көңілдің толқыны мен ушундай түшүнөм поэзия көп жерде айтып жүрөм мен өзү окурман катары поэзияны көп эле эзмелеп баягы илгери биздин союздун убагында мына эжекем отурат бул жерде биз баарыбыз эле союздун туундуларыбызоба анан эзмелеп эле ушул поэзияны мен чечмелей бергенди көп жакты поэзияны окуп ырахаттаныш керек поэзияны айтыш керек манас айткандай ошол поэзияны ар бир адам өзүнчө өзүнүн деңгээлине жараша өзүнүн жанагы делбиреген делбе сезимдерине жараша кабыл алат ошондой түшүнөт анан ушундай а сиз нарсулуу кургубаеванын поэзиясын кандай кабыл алып кандай түшүнөп нарсулуу деген кызды эми мен сыртынан багып жүргөн кыздардын бири мына эже эжем да жакшы айтып атпайбы эми бул жетиштүү айтып атат сыртынан багып жүргөндө бул жакшы акын жакшы калемгер жакшы өнөрпоз элдики болот да эл бул бир кишинин же бир бир короонун же бир үй бүлөнүн менчиги эмес жалпы элге таандык болот элдин байлыгы анан бул кыз дагы ошол кыргыздын абдан таланттуу кыздарынын бири экен эми кийинчерээк мен кийинчерээк окуп жүрөм муну кийин эле колума тийип анан мынабу кечелерге барабыз биздин акындар эми аз эмес бизде өзү баягы советтер союзунда эле салижан айткандай саптарына төлөй берсе эле жаза берген кыргыздар эми азыр эгемендиктен бери кой деген кожо жок ай деген ажа жок жазган киши көбөйдү андан дагы ушундай тополоң баягы сөз майдаланып аябай маңызданып кеткен учурларда мынау жарк эткен кыз да бул өзүсуу <coughs> нарсулуу жарк этип мен эми саптарды көп издеп окуйм <coughs> мына салижан акенин бир жакшы сөзү бар бүтүн ыр болушу кыйын дейт да селиком орусча төгөрөгү төп кыл келген ырлар жанагы беш куплетпи алты куплетпи мыкты ырлар болушу кыйын дейт шай келген ал ырларды жалт жулт эткен локомотивдей саптар сүйрөп жүрөт деген салыштыруусу бар да ошо саптар саптар жаркытат экен да бир ошол поэзиянын ичин ырдын ичиндеги саптар ыр саптар жаркытат да ошондой ырларын издегенде жаркылдап турат өзү эле чакырып оку кел оку сүй деп турат да бул кыздын ырлары өзү ошондой анан жанагда кеп былып атпайбы бул блог айтты деп же аны ким мен хемвейден да окугам бул өнөр адамына тагдыр айрыкча жана өнөр адамы эми таланттуу киши өнөрлүү болот да жөн эле киши келбейт ал таланты ар жакта шамалдап турган уктатпай турган бир шыгы бар үчүн жөндөмү бар үчүн анан калем кармайт да туурабы же комуз алат же пианиного отурат дегендей бул кызда өзү талант бар экен анан жанагы чоңу окуу жайда тұр. ал өзү көрүнгөн эле окуй бербейт ал жерде бизде да кезинде саналуу эле кишилер окуган улуу айтмат баш болгон курстарында окуган бүтүн ошол институтта окуган кишилер бар эми ошолорду ким актаган ким актаган эмес деп даг бир жолу бир тизмектеп чыкканбыз биз анан мына сагын акматбекова деген мыкты акын эжебиз окуган ошол анан нарсулуу да ошондо окуган экен бул өзү чоң жетишкендик да ошол чоң школа мектептен институттан окуштун өзү ар кимдин эле бешенесине туура келе бербейт ал жерден бир чоң сабак алыптыр чоң адамдар менен чоң таланттарга кездешкен анан эми эң башкысы мынау биз баарыбыз эми орой айтканда тентиген мигрант миграция деген эми тентиген деген сөз кыргызча тентип кетип атпайбы бизде тияк бияка оокат издеп ал жыргаган турмуштан кетип аткан жок да биздин жаштарыбыз богу шамалдап кыргызстан турмушу начар болгондуктан тияк бияка кетип атпайбы аз кыргыздын көбү тенти деп мен журналист катары көп жазып жүрөм ыйлап жазып жүрөм дегендей анан сулуу да ошондой тагдырга көп жолугуптур анан жанагы хемингө айткандай ошол өнөр адамдар адамына ошондой тагдыр абдан керек зарыл да анан ого бетер жанагыдай ошого кошулуп ташылып анан жанагыдай чулу чыныгы поэзиянын үлгүлөрүндөгү ырлар чыгып атат да ошондой жазат экен мен мынабу интернеттен карап отуруп кечэтен укканда му нарсулуунун он алтынчы жылдары го дейм бир кечеси өтүптүр ушу биздин филармониянын кичи залында окшойт ошондо кайран былтыр өтүп кетти абдан төкмө өнөрүнүн мыкты деңгээлге көтөргөн жана таланттуу инибиз элмирбек ырдаптыр ошо башталышында ошондо элмирбектин бир эки үч саптарын жазып койдум мынтетмын мынтип ырдап атат жазыптыр биздин нарсулуу жазчу ырлардын классын деп ырдап атат да уйкаштар менен алыстагы ак жарык ааламды келет как жарып нарсулуунун алдында калтырап турат халтура дейт ошол абдан мындай чакан эле ырдаптыр кыска эле убакытта бирок элмирбек ушундай чоң талант эле ушу нарсулууну аябай сонун ачып бериптир да ошол ырларын ыр менен төкмө акын жазма акынды ачып бериптир да ошо ыраазы болдум анан бир ушу элмирбектин талантына да бир таазим эттим анан ушул нарсулуунун ырларын карап отурсам момундай бир гениальный саптар бар экен эми мен жанагы айтып атпаймынбы бүтүн бүтүн ырлар көп эле бирок өзү нарсулунын жакшы жагы мына кыска жазат экен ырларды аз жазат экен жана отуз үч отуз үч деп отуз үч жылда отуз үч ыр деп мықты екен анысы анан yani ошол мынамындай бир саптар бар екен мен жаққан саптарын жазып алдым эле сагынасың жаз жыттанған чачымды сагынасың күн жыттанған денемді дейді бұл еме байыркы мынау садиден оқыдым беле хафистен тұрып кессең гүл жыттанат төшөгүң деген гениальный саптар бар эле да ошондой карачы үндөшүп турат да сагынасың жаз жыттанган чачымды сагынасың күн жыттанган денемди деген саптардын өзү жаңылык жана эже айтып аткан мына кыргыз поэзиясындагы ойду сезимди берүүнүн бир жаңылыгы да абдан кыска мыкты болбосо отурамын өзүмө өзүм сүйлөбөй дейт отурамын өзүмө өзүм сүйлөбөй дегенди мен кыргыз поэзияна мындай жолуктура элекмин мындай сапты өзү мына өзүм өзүм сүйлөбөй деген гениальный саб э эже ооба ооба өзүм сүйлөбөй деген бул улуу ойчулдардын оозунан чыга турган сөз да чындыгындачы бул ушул абдан жетилиптир акын катары нарсулуу абдан жакшы экен муну баягы тамшанып эле окуй беребиз ооба үмүт эже көркөм табит деген жакшы түшүнүк бар азыр ошо көркөм табиттин деңгээли дагы төмөндөп кетти деп көп айтып жүрөбүз ошол нарсулуу күргүбаеванын ырлары көркөм табитти тарбиялоочу ырлардын катарына кошсок болобу бир гана көркөм табит эмес деги эле поэзияга болгон мамилени өзгөртүүгө жөндөмдүү мунун ырлары мен баягы айтпадымбы кыргыз поэзиясында бул мезгил менен мейкиндиктин жаңы моделин түздү депчи кандайча түздү ошол жөнүндө сөз кылалы эми mm -hmm. мейкиндикти эмне туюндурат мейкиндик аалам деңиз э талаа mm -hmm. асман чыгыш батыш түндүк түштүк алыс мен жак сен жак шаар үй көчө мунун баары мейкиндик да анан мезгилди эмне чагылдырат мезгилди күн ай жыл кылым мына ушуну бир башкача моделин түздү да мына ырдын текстине кайрылып көрөлү күн ойгонот сен жашаган тарапта мен тарапта күн өлөт да күн өчөт билем сенде күндү тосмой адат бар мени күндүн батпаганы жөөөт мындай алып караганда күн чыгат батат бирок күн өлбөйт жана өчпөйт а бирок кургубаева кандай мааниде айтып атат бул сен тарапта күнді тосмой адат бар мен тарапта күн өлөт күн өчөт мени күндүн батпаганы өчүтөт демек күн кандай мааниде колдонулат бул полисемиялуу семьялуу түшүнүк бир нече илимдин объектиси поэзияда дагы мунун мааниси аябай көп өткөн күн өмүр көргөн күнү курсун тагдыр күн бул бийиктик күн бул ыссыктык сүйүү күн бул бүлдүргүч күч керек болсо күн бул жылуулук күн ааламдын уюткусу күн бүтүндөй дүйнөнүн уюткусу тирүүлүк тирүүлүк мына ушуну алып караганда мен тарапта күн өлөт да күн өчөт күн жана өчөт деп демек жанагы тағдырдың, тағдырдың. анан білем сенде күндү тосмой адат бар күндін батпаған батпагына жөтөтөт Мұндай алып караганда эйнштейн деген мыкты физик бар нобель сыйлыгынын лауреаты ал мынтип айтқанда, әрбір адамға бир бірдей өтпейді бирдей 24 жыйырма төрт саат деп салыштырмалы теориясы менен нобель сыйлығын алған мындай тағдыры тағдыры өткөргөн өмүрүн ушунчалык кунарсыз кылгандыктан ушунчалык бактысыз кылгандыктан жыйырма төрт саат ага жыйырма төрт саат эмес балким кырк сегиз саат балким жүз саатка айланат мени күндүн батпаганы жөдөтөт турмушта мындай болот экен да биз айтат экенбиз баардык адамга саат жыйырма төрт саат бирдей жок бирдей эмес жыйырма төрт саат эгерде тагдырың шайма шай, -шай болуп турса қуаныш қойныңа батпай турса ушунчалык тез өтүп кетет эгерде тұрсаң, турсаң де санаға батып турсаң же азапту азаптуу ойлорго чөмүлүп турсаң уақыт өтпейді мынау ушул мен өзім макаламды жаздым нарсулуунун бұл ою ушул эпштейндин теориясына туура келіп атат да мени күндүн батпаганы жүтөтт демек күндүн күндүн кыргыз поэзиясындагы жаңы моделин жарат убакыттын мезгілдің жаңы моделін жаратты да эми айткандар бар баягы кайгырып турган үчүн саат өтпөй атат күн өтпөй атат бирок нарсулуунун деңгээлинде айтылган эмес да нарсулуу дайыма мындай башка бир айтылган тамтыгы чыгып калган ойлорду кайталабайт эч убакта баардык нерсеге өзүнүн мамилеси бар өзү жаңы ойду айтат да же болбосо дагы эне айканга дегени бар билем эне мен мезгилдин сыныгы Басқан жолын башат деген ұмытқан. кыйын маға адам болу чыныгы аял болу андан құрып қал. тилегиң ай байлық бала көшөгө өмірлік жар ішпеген да күткені өз үшін балким экөөлөп бүгін өне мен бақытты жек көрөм адатта мен емес эмесмин бақыт деген жақшы, бактылуу болсок екен бақыт каалайм дейбіз, а бірақ, мен бақытты жек көрөм деген ойды, ешкім айтқан емес та Нарсулу, мындай өзінің жеке тағдырын айтып жатқандай сезилгени менен тағдырында тагдырында мезгилдин бар да мезгилдин бүтіндей трагедиясы бар мына кийинки ошол миграция кийинки кездеги жаштардын тентигени оттой курч жалындап турган мезгили тиги ә, мекенге кызмат кылууга жумшалбай кара жанды багуунун каражатына айланып Дүниенің баардык бурчуна тентип кеткен деген нарсулуу жашап жүрөм эл жашаба шаарда шаға жашап рд кол шатырсыз акчасыз деп атпайбы <шас> мына ушул миграция темасы кыргыз пенсиясына жаңыдан кирди ал эми ә, ушул миграция темасынын бир бийиктигин нарсулуу жаратты да мен ошо лекция окуп жүрөм анан ошондо тиги ыйлабай окуй албайм каңырыгы түтөбөй окуй албайм жүк эки жүз деген ыр барда эми ушунчалык өзүмдү кармайын десем дагы болбойт да ушу жаштарга лекция окуп атып сөзсүз каңырыгым түтүп көзүмдүн жашын бир ирмеп алып анан кийин окуйм да мына карап көрүңүз жүк эки жүз жүз Екі жүз мүмкүн миң каргыш тийгир сен қашан табытсың кимдин азыр чарт айланып кемге бөшті жанып тұрған жарық күн күн бұл жерде басқа мәнді колдону ким сен, сен? же баласың жалғыз үйді шырақтай кимдин азыр үрттіп жатат денесін тирүү қалған айы үшін жатат эл бийлеген бектинбайдын жакшынын қатасы сен бирок алар билишпейт өз кайгысын көрбөгөндөр бактылуу төмөн турган төмөндүктү бийиктейт көрдүңбү ошол мына сулайман кайыпов дагы жазды пандемия убагында жоготтук дедик пандемия убагында чындыгында жоготуулар болду бирок пандемияга караганда миграциядагы жаштардын өлүмү бир нече эсе көп бир нече эсе жогору экен бул трагедия эми эмне бул трагедия болгондо дагы улуттук трагедия Өзі миграцияда жүріп, ошо жабылып тұрған табытты қарап туруп жараткан ыры ыйлабай туруп окууга мүмкүн эмес да бул бир жагынан бүтүндөй улутка келген тагдыр мезгил алып келген бир кооптуу мезгил доор алып келген мезгил мына ушул мезгилдин дагы бир жаңы моделин түздү да мезгилдин айрыкча бизге окшогон майда мамлекеттер үчүн апаат жаңка апааттан күчтүү болгон айтып атат да мейли кайсы ырын албайлы бул да өзүнүн мамилеси бар өзүнүн жеке ою бар мына карабайсыңбы бул мына ушул Жүкті жүктү жолду кан жолдор деп атап атат да ушу жол кеткен жолду анан өз кайгысын көрбөгөндөр бактылуу төмөн турган төмөндүктү бийиктейт жаштар ушунчалык кызыккандыктан маданият министрлигинде бир китептердин планына ә, чакырып калдым мен ә, эксперт катары ошондо ошол ә, жерде сүйлөшүп мен айттым ушу кургубаеванын чыгармаларына жаштар аябай ә, кызыгып атат ушунун китебин чыгарып бербейликпи десем макул деп кадырбеков анда замминистр болчу киргизди планга гургубаевага чыктым чыгып нарсулуу ушу китебиңди кайра чыгаралы десем баш тартты эже мен могу чыккан китебимен уялып жүрөм дейт ай эмне үчүн кокуй бул сонун китеп да десем жок ушунда мага купулума толбогон ырлар кирип кетиптир ошон үчүн мен азыр китеп чыгарбайм көрдүңбү мына бийиктик кайда бийиктик кайда интеллект эмнени билдирет жалпы билим эмнени билдирет мисалы үчүн бир бі... эми жаштардын арасында деле жакшылар бар бирок саман топонун аралаштырып алып эле китепти чыгарып алып эле аны тиги китеп чыгардым деп мактанып аткандар толтура да бизде анткени баягы төмөндүктү бийиктейт деген жер мына ушул жерде турат да а нарсулуунун өзүнө койгон талабы ушунчалык жогору өзүнө талапты кое билет мында шынығы баягы ақындық көрөңгө дегенім ошол баягы сөзүмдүн башында анан ә, табияты жарқын жаркын дегеним да ал майда чүйдө нерселерге көңүл бурбайт майдаланбайт дайыма бийиктен карайт баардык нерсеничи мейлі сүйүүгө болсын мейлі тагдырга болсын ошон менен бирге мени аябай кубандырганы бул элдик тилди абдан мыкты билет да элдик тилди мыкты билет мына карап көр кыйын мага адам болуу чыныгы аял болуу андан кийин куруп кал ой куруп кал деген кемпирлерден угуп жүрчүбүз эми биз деле тиги ошол куракка жакындап калдык ой куруп калсын куруп кал дегенчи а бирок ошол аял болуу андан кийин куруп кал деген сөз тим эле мндай ошол сап ошол строфанын эмесин маанисин бөтөнчө жарк эттирип көрсөтүп атат да куруп кал деген эле кадимки карапайым элдик сөз нарсулууда поэзияга болгон өзгөчө аяр мамиле бар да поэзияны ыйык көрөт ал үхі. поэзияны аруу көрөт поэзияны өтө аздектейт аздектейт бул баардык акындарда жетиштүү эмес эгерде ушул нерсе ар бир акында жетиштүү болсо анда сөзсүз түрдө поэзиясы мыкты болмок да нарсулуу көргүбаева кайсыл бир маегинде айтканы бар экен мен көпчүлүктүн алдына чыккандан тартынам бирок мен кудайдын алдында өзүмдү эркин сезем деп ырларынан эркиндикти көрө алабызбы дүйшөн агай катуу айтыптыр э жакшы сөз экен жанагы кудайдын алдында эркин чынында мыкты жакшы сөз айтылган эркин эркин эми ырларынан мындай эми мен мындай бир окурман катары окуйм да муну баягы илимий тиги бу эмес чыныгы поэзияга делбиреп анан жанагы эже айтып аткан бир жери жакты мага ошол кайра бастыралы китебин десе ошол баш тартканы мыктылыгы анан мынабу ак жарык деген баарында эле мыкты ырлар жок чындыгында начар ырлар да кирип кеткен ошону айтайын деп турсам өзү айткан экен ал жакшы да ошол анын өзүнүн келечеги дагы бар экени көрүнүп турат эркиндик мына ырларда турбайбы мына мен бир ырын айтып берейин мендей чарчап менден чарчап ооруган кейиши көп бейити көп кең дүйнө жаңылгандын жарык болуп жолуна Жығылғанға жөлөк болғым келди эле эмнеге анан керең кеч менен жалгыз жарым жолго чыктым билбеймин жүрөк менен бакыт сүйүү жетпеген кандай кыйын сүйүп жашаш дүйнөнү тосот жолдон тозоктонгон тирүүлүк аркыраган шамал тосот алдымдан неге унутуш үчүн жалгыз сүйүүнү мен өзүмдү бүт унутуп калгым бар алдымда азыр мен жолгон жол жатат билем чөктім өзімді өзім чөгөрдүм қайтпас болып, кетүү ғандай, чоң қата өлбөй тұрып, өліп көрүү чоң ердік. Менде ыйлап менде үйлап, қысылған, Қатасы көп қарасы көп ак дүйнө кырк шул ушул жолдың учунда деңіз бар деп бирөө айттелі. айтты эле алдымда азыр мен жоголгон жол жатат Білем чөктүм өзүмдү өзүм чөгөрдүм қайтпас болып кетүү кандай чоң қата өлбөй тұрып, өліп көрүү чоң эрдик дейт өлбөй тұрып, өліп көрүү чоң эрдик деген саптын өзі мыкты да ушул өзі жаңылык өлбөй тұрып, өліп көрүү муну жана юрий куснецовдун бір ырын алым токтомушев қатарғанда алым байке чақ чак түштө қармап, басышат өлгөн башқа мені көмүп жатышат эмнеге дейм эмнеге дейм эмнеге жин тийдиби же көзүңөр көр жооп угам далы таптап жубаткан эч нерсе эмес тияктан деген гениальный ырын которгондо мұна мына ошонун бир мыкты формасы экен мынабу өлбөй туруп өлүп көрүү чоң эрдик деген мына чоң потенциал баягы аралаштырып айтканда чоң мүмкүнчүлүгү бар киши айта алат да муну өлбөй туруп өлүп көрүү дегенди бул өзү мындай бир абдан бүкүлү түшүнгөндө бир ополтоодой мааниси бар адам ошондой кездерге ошондой учурларга ошондой көзүрүмдер иремдер ирмемдерге ар бир адам эле кабылат көрдүн башынан кайра келген учурлар болот да салыштырып айтканда тирүүлүктүн өзүндө бирок ошо адам аны аңдап түшүнүштүн өзү өзүнчө маселе мына нарсулуу ошону түшүнүп атат ошону орусча айтканда ловить этип атат да кармап баратат ошол кармайт экен мыкты экен мунун абдан эмеси чутьесу да ошол өлбөй туруп өлүп көрүү дегенди ошол чоң жанагы гениальный ой жүгүрткөн адамдар гана ошого жетет да жанагы мистика дейсиңби же сакралный дейсиңби жанагы түштөрүндө түштө арбактар менен кездешет мына баарыбыз эле түш көрөбүз улуу айтматовдун дагы өзүнүн бир жазганы бар мен түшсүз түштү ушу өңүмдөгүдөй көрөм деп айткан да ал кишинин бири ошол түштөрдө өлүп калганың дагы өзүң мына мен башыман өткөн өзүм ошондой түштөрүмдө өзүм өлүп калган учурларды көрөсүң кээде мынабы ойлордун мына турмуштуни маңызын анан ошол айтматовтун тили менен айтканда жерди көрүш үчүн сөзсүз эле асманга учуу керек беле деген бир мыкты сабы бар ал кишинин ошол сыяктуу өлүмдү ушу өлүп эле көрүш керек бекен тирүү жүрүп да көрөсүң да өлүмдү көрдүңбү ошол сөздү айтып атат да ошол сапты айтып атат анан бул да эмне деген эркиндик жатат мына сен суроо берген эркиндикти Бұл эч бір жанағы лев дағы салыстырып салыштырып айталычы лев бір бир ой айтылғанда Өз жазғанында бір бир жеринен окудум Адамдың адамдын бір адам жан дүйнөсүнө жаман тормоз салынып қойылған дейді. ал мен деген Өзін ұмытпағаны дейді. да ошол мен деген эго жанағы, өзүнүн көкүрөгүндөгү мен деген мен жақшы көру өзүн жақсы көру. ем ошоны алып салса адам опсуз бір күчкө айланады эле да мына нарсулуу осуз күчкө айланып баратканы көрүнүп турат талант катары ошол өліп тирүү жүрүп өлүмдү көргөн да бул ошол сапты айтып атпайбы бир сап менен ошон үчүн жанагы салжан акенин жанагы локомотивдей саптар деген ушул да анан эми жанагы бир эже айтып атпайбы жанагыдай мына турмуштун кыйынчылыктары биздин эми биздин тарыхыбызды карап отурсак эже мынау эмне эле кур кетип атабыз ушу бир кезде бир чоң империя жараткан элдин тукуму элек сөздүн империясын жараткан элдин тукуму элек анан ушундай эле өзүнчө жоо чаппай эле өрт каптабай сел каптабай эле өзүнөн өзү эле начарлап эле элибиз ушундай болуп баратат деп бир өзүңө суроо бересиң да анан ошондо ушул кыргыздын башынан ушундай кыйчалыш учурлар көп өтүптүр тарыхты баамдасаң анан ошол мигрант болуп туруп мигранттардын арасынан төрөлүп анан келип манас болгон да ошону кайрадан жоголуп ушу ала тоодон жок болгон элди кайра тикелеп тургузган ошол биздин тарыхыбыз кыялыбыз энциклопедиябыз башкасын айтпаганда эле анан эми мына андан кийинки сөз өнөрүнүн мына азыркы дүйнөлүк алпы мына айтматов чыккан бизден айтматовдун өмүрүнүн бир эжемдер жакшы билет эми биз кийинки bu kişiler bor bor da jürdü bunda uçuraşqanğa zarar eda eyle o şu yolda jürüp ötdü qayran kişi nömre yolda al kişi migrant bolbosa da derviş bolup öttü de mal Hazırkı... e, zamanın derviş bolup ötdü jalan gemelerde yolda jürüdü gördünüz mü a bular emi yani, canağda... ...migrasya olup buna... bulardın da döngölök üstünde jürət ma o qızlar mana o talantlar şunun özü bu kızda bayağı e, gevri saptar var bayağı кичине мындай кандай десем алсыз болуп жанагындай пессимист болуп калган саптар бар экен алар жанагы өзү да сезип атса керек поэзиянын ичинде мына салыштырып айталычы эми бизде мына алтымышынчы жылдары эжемдер болуп баарыбыз окудук кыздар алтымышынчы жылдары кыздар поэзиясы деген пайда болгон бизде эми эркектер кыздар поэзиясы деген жок өзү түшүнүк бирок ошол алтымышынчы жылдары мықты қыздарын тоуы келген да ошон үчүн кыргыз поэзиясында кыздар поэзиясы деген башында ошол шербет келдибекова сагын акматбекова роза карагулова эки карагулова алымкан тыналиева айгүл узакова деген мыкты калемгер кыздар келген да мына ошол кыргыз поэзиясында ошол топ ак куудай болуп келген эжекелерибиз өзүнчө кыздар поэзиясы деген бир керемет агымды пайда кылышты мына эмгичек тамшыны окуйбуз анан ошолордун мынабу жаңы толкуну да мына анан ушул нарсулуу ошонун бир жаңы бийиктигинде дагы жаңы айдыңына чыгып атпайбы жанагы алар биздин ала тоонун койнунда жүрсө нарсулуунун чабыты тетиги алыстап кетти а себеби замандын ошондой агымына жараша анан эми бул нарсулуудан көптү күтсө болот экен көптү үмүт өтсө болот экен эркиндик жатат жанагы сен айтып аткан эркиндик анын эмесин жанында жатат да анан өзү мына сагын эжени деле мен көп окуп шербет эжелерди көп айтып жүрөм булардын ырларында буларда деле укмуш тагдырлар бар өзүлөрүндө мына эки кийинки айтып мен атап кыргыз поэзиясынын бүгүнкү күндө классиги экөөнү жетимиштен өтүп калышты жаштары бирөө өтүп кетти бирөө тирүү ушу кишилердин тагдыры да кыйын бирок ырларынын ичинде ошол муңдуу тагдырдын Бір жана карлыгаштын қанатының желінде болған оптимизм қоштап жүрөт да дайыма ички күч ушул бир адамды бир жанагы өлүп баратсаң дагы жана жаның кыйналып баратса дагы ошондой бир сени үмүткө чакырган анан нарсулууда да ошондой мыкты алып саптар көп экен Аны жаңы бир жаңы жана дүйнөлүк кандай дейбиз азыр эми жанагы бүткүл дүйнө каалайбызбы каалабайбызбы биз чочуп атпайбызбы глобализация космостошуп баратабыз деп андан кача албайбыз ал кетти процесс пошел баягы горбачев ал чек аралар тиги булар жоқ болып кереги жок болуп калат дагы бир он жыл жыйырма жылдан кийин адамдын сезими могу интернет заманы деген чек жана тикенектеп траншея касса дагы адамдын сүйүүсү адамдын сезимдеринде чек ара болбой калат бул интернет деген ушуга алып баратат биздичи бирок ошондо тамырын кармап кала аласың өзүң тамырыңда адамзат өзүнүн ар бир улут өзүнүн тамырын кармап турууп кармалып кала алабы же камгактай болуп ошол бүткүл ааламдашуунун немесине кетеби ошол тамырдын бир өзөгү мына акындарда да акындардын ырларында биз манас улуу манас эпосун жараткан элбиз айтматовду жараткан элбиз мына анан нарсулуудай кыздар ошондой таланттар анан биздин тамырыбыз болуп берет да урух тамырыбыз болуп берет а бирок булар дагы ошол интернеттин айдыңы менен жанагы мен айтып аткан эжекелердин поэзиясын ар жака горизонтун кеңейтип атат алар кетти чек арадан өтүп кетип атат бирок жанагы эже үмүт эже салыштырып атпайбы катыгүн дегендей жана кыргыздын көнө сөздөрү ошол баягы биздин катыгүн деген сөздүн ичинде эмне деген ой жатат ак катүгүн деп алаканы шақ койгон сөздүн ичин ачсаң бир роман жатат да ушунун ичинде мына ошону кармап ошону кийип саптарында колдонуп атканын ошо биздин тамырыбыз урух тамырыбыз ошогоэже туурабы сөзсүз мына ошолор ана биздин тамырыбыз ошолор болот тамыр десе эле биз ала тоонун эле бир аскасын кучактап эле же бир терегин кучактап отурган эмес рух тамыр деген ошол тетиги сөздөрдөн болот көнө сөздөрдөн ошолорду мыкты колдонот экен мыкты кудай буюрса дагы алдыда жакшы жанагы мен абдан сүйүндүм азыр эженин өзү сүйлөшкөн турбайбы мен андан уялып атам ошол деген абдан колдойм мен ошол карындашымды уялып ошондой тааныш керек да мынабу китепти таанып салып унутуп салып жаңы чабуулду жаңыдан баштап кетти ар жакты көздөй кете беришин мен каалайм да шу жакшы тилейм ошондой акын кожокелди култегиндин нарсулуу кургубаеванын ыр жазбай коюусу мүмкін эмес деп баа бергенин укканыбыз бар нарсулуу гургубаеваны биз дүйнөлүк адабияттагы кыргыз акындарынын тизмесинен көрө алабызбы буюрса көрөбүз өзүнүн дагы айтканы бар экен бул жөнүндө жаңы кылым түшүнүгүнө келгенде бир керемет сабы бар да азыр канчалык кыйналса дагы акыры бир күнү өзүнүн талантынын баалана тургандыгын айтып атат да ошол сөзсүз түрдө акыры бул тиги эмеде кыргыз поэзиясында аты өчпөй ал турмак ошол дүйнөлүк поэзиядан орун аларына кандайдыр бир ички интуициясы бар акындын өзүндөчү ошону менен бирге бул поэзиясының поэзиясынын төлігін қамсыз қыла тұрған қандай қасиеттер бар дей турган болсок анда бұл могу концептуалдық система деген бар әзір илимде ошондо жол мыкты иштеди да жол жол деген бул эмне жол деген тагдыр жол деген өмүр жол деген ар кандай башка түшкөн түйшүк мына мындан ары эметсең анын дагы эмелери чыга берет да тиги эми маанилери чыга берет ошону менен бирге күн концепти башка башкача иштеп чыкты мисалы үчүн анан кийин жалгыздык концепти деген бар да жалгыздык мына ушул жалгыздыкка көп акындар кайрылган могу зайырбек раматылык бұл, бул жөнүндө жарты кайык жалгыз кайык абдан мыкты иште жалгыздык деген жыйнагы чыккан жалгыздык жыйнагы да ушундай аталган мына ушул жалғыздық қайдан келіп шығады мына ушуга арналган бір ырын окуп көрөлү азыр жалын сүйі жарым бакыт алып келген деңіз дүйнөм егіз дүйнөм сөз дүйнө жашап жүрем жазмышыма баш бербей жазмышты да ушул жашоого көндүргөн бийиктерден бийиктерге ээрчиткен жалган дүйнөм жанган дүйнөм күн дүйнөм сүйүү менен ай тутулган жер бүткөн мен баары бир жаркып жашап үлгүрбөйм карачы эмне деген маание демек бул ушул саптарды окуганда мага нарсулуунун өзүнүн адамдык табияты элестейт да бул өзү табиятынан бир бир жактуу мындай кылтылдап мүлтүлдөп өзгөрүп кетпей турган бекем принцибинде турган өжөр өжөр мындай көздөгөн багытына кайтпаган көкжал адам да көрдүңбү могу жарым бакыт келген сүйүү менен айтып атат мен баары бир жаркып жашап үлгүрбөйм мындай ойдү ким айта алат башкача айтканда мезгилдин дагы бир жаңы модели түзүлүп атат да демек адам өмірі чектелүү аның көбі анан дагы айтат күн жүрөгүм мен дале жолдомун жолдогу өмүр жоголот же уурдалат дейт мына чын эле азыр жолдо жүрөт миграцияда жүрөт анан жолдогу өмүр уурдалып атат жоголуп атат баалуу өмүрдүн баалуу күндөрүчү анан мындай нерсени адам болобу акын болобу дилибизде сезип турсак деле ошону айтууга эркибиз жетпейт балким балким эркибиз жетпейді балким айта албайбыз балким эрдигибиз жетпейт ошону айткангачы мен баарыбир жарқып жашап үлгүрбөйм демек мезгил өтіп кетті деген сөз да жаңа апасын айтып атпайбы тиги энесине экөөбүз ушунчалык күткөн үшін мен бақытты жек көрөм а бирок бақытты жек көрөм дегенде айта албайбыз бақытты күтө беребиз үмүт кыла беребиз ушунчалык mm -hmm. курч да ойлор ошону менен бирге бул жанакы мезгил түшүнүгү деп атпаймынбы кылымга болгон бир өзгөчө эмеси бар да өзгөчө өзүнүн концептуалдык көз карашы бар элмирбек менен мамилеси бар сыяктуу анан ошо элмирбек эмеден дүйнөдөн өткөндөн кийин кечиккен кат чыкты да эми ошону карап отуруп дагы таң калууга болот да Қанаты жоқ жок талбас дүниеден жараты жоқ жаны бүтін чыккан аз акынзаадам кем өз бізге кем бөтөн бі жүрегіңді жүдетті ейт талаш суроо тездеп түздөп теңір берген өнөрдүн теңі бақыт теңі шор білгенге. билгенге түнірі қылым ашпай көөнөрдү көптөр күлін уялбады бір шерге көптөр сынды ұлы сөздің жүгінің көптөр сатты ыйманында ырында жасап жалғап жалаң гана сүйүүдөн оңой бекен өмүр кошуу кылымга доор өмүрүн сөз узартат сөз сүрөйт сүрөйт анан сендейлердин чындыгы сен ырдасаң бир кылымды өпкүлөп жанган беле жаркыганы бир кылым асмандайым ак таңдайым ак таңдай көнө сөздүн тамыры да бутагы качандыр бир биздин дагы асманда қарқыралар қатар бұзбай учабы Жалғыздыққа жанын түшіп көшірген, муң бұл булбулум да дулдулум тағдырыңды өзің ғана көтерген, таразарап бере албайт го бул кылым Қылым түшінігі бұл түшүнүгү бул метафорасы ошону менен бирге кылым түшүнүгү бүтүндөй бир доор демек ошо барқы бааланбай барқы билинбей қалған талант анан ә, дағы, бул элмирбек менен гурбаеваның ортасында қандай бір рухани окшоштук рухани жақындық бар экени қалатта да ошондуктан могул ырында биз деген баягы ата тобуштун көптүк түрүн пайдаланып атат анан айтып атпайбы мынакей качандыр бир биздин дагы асманда каркыралар бузбай учабы дейт мисалы чыңгыз айтматовдун мен баягы прототиптерин изилдеп каркыралар қатар учканда деген макала жазгам ошо классташтарым менен демек булардын мууну мына ушул нарсулуу азамат омош деген бар москвада дагы миграцияда толукбек байзак деген бар мына ушул акындардын өмүрү бүт миграцияда болуп баякы оттой жанып турган деми ә, жаркын таланты Мекенді агартууга мекенді тазартуға жұмшалбай калгандыгы бүтіндей бір доордун мүшкілі қатары қабыл анан ошо мезгилдин дағы бир жаңы моделин жаратып анан кызыгы бул дайыма нарсулуу бул жолдорду боз жолдор дейт кан жолдор боз жолдор эмне үчүн ошондой болуп атат чын эле могул миграцияда эмне деген мына бир жылы канча он сегизден жыйырма бешке чейинки он сегиз кыз күйүп кеттиби буга окшогон канча табыт келип атат мына ошондуктан ошол жолдун концепсин жолдун өзүнчө бир концептуалдык жолдым... ә... система бар да муну баардык адам эле түшүнүп баардык адам эле ә... сезбеши мүмкүн а бирок эгерде терең тұрған болса болсо нарсулуунун ырларында концептуалдық система бар бүтүндөй турдун концептуалдық системасы бар мындай алып қарағанда өзүнүн тагдырын айтып жатқан а бирок ошол тагдырдын эгер жеке эле нарсулууга таандык болуп калса анын ыры эч ал ырлар жеке тагдырдын тар чөйрөсүндө мындай камалбай ал бүтүндөй доор проблемасы менен байланыштуу болгондуктан доор проблемасын бийиктен көрө алгандыктан ал өзүнүн трагедиясы элдин трагедиясы улуттун трагедиясы катары окурман кабыл алып ошондуктан нарсулуунун ырына тартылып атат да окурмандар жакшы агай сиз кошумчалайсызбы мына жана суроо бербедиңби ошо дүйнөлүк акындардын сабынан көрсө болобу деп дегендей уоо берип атасызбы ооба дүйнөлүк адабияттан мына саптар ушул дүйнөлүк шедеврлер жаратып койгонун көрсөтөт да нарсулуунун кандай кыйын сүйүп жашаш дүйнөнү дейт кандай кыйын сүйүп жашаш дүйнөнү деген саптын өзү эле ушу дүйнөлүк эми бизде баягы мындай да окурман катары айтканда окурманга ошол окурманга дагы жанагы чек аралар жок болуп калат да чек аралар жок анан жанагы атак даңк да жок болот окурман үчүнчү мен өзүм окурман катары айтсамчы атак даңк анан тиги биздики жанагы эл баатыр эл акын тиги дегендерді дегендерди берип жүрбөйбү мен ошо каршы жазып жүргөн кишимин анан сталиндин ода одала бийликтин одасын үчүн чыгарган анан ал атак даңк чек аралар улуттар расалардын эч кереги жок болуп калат да чыныгы окурман үчүн ал хемун деле же тиги жанагы бернас ким баягы шотланд акын бар го бизде көп которулду ютмен дейлиби же болбосо тиги орустун кайсы дүйнөлүгүн алба пушкинби ошонун баары эле бир тууганың рухий тууганың да досуң а мынабу дүйнөлүк саптар бар экен нарсулууда кудай кааласа қандай қиын сүйіп жашаш дүйнөнү дейді же болса мен өзімді бүт унутуп калгым бар лермонтовдун бір сабы бар алмаке которгон асманда сайран көгүш түн асырап уктатып жатат жер о турмуш сенден не күттүм о болдум мынча азапкер күтпеген күтпөйм эч нәрсе өткендер өссін кайрылбай башты азат қылған кештерге басылып уктап калгым бар деген сабы да мен өзімді бүт унутуп калгым бар дейді мына дүйнөлүк сапта ушул лермонтовдон эмнеси кеп калып атат ушу туурабы ушуга кошумча ким ооба өзүнүн айтканы бар дебедимби ошондо мынтип атат да ушул жолдон уюп калган муңзарга турган бурганактар коюндар үңүлүшүп үнү бүткөн жылдарга мени көрөт мен көрбөгөн кылымдар өзүнө болгон ички интуиция бар анан мынабу улай берейинби эжеэ мына қандай қиын сүйіп жашаш дүйнөнү дейді. айтматовтың дүниеге таралып кеткен афории де жанагы адамға ең қиыны күн сайын адам болу деген үндөшүп турабы кем калбайт қандай қиын сүйіп жашаш дүйнөнү же болбосо өлбөй туруп өлүп көрүү чоң ердік жана айттык болбосо отурамын өзім өзүм сүйлөбөй дейт конфуций екі жарым миң жыл мурун өткөн конфуций диндер дагы дайны жок кезде ошол кишинин жазып калтырганын окудум эле конфуссий бир устат шакирттеринин жазғаны да бир жетимиштерге барғанда сүйлөбөй калыптыр бир күн эле сүйлөбөйт бир жума сүйлөбөйт анан шакирттери чочулап устат эмне сүйлөбөй калдың деп артынан жүрсө эле сүйлөбөйт үндөбөйт дейт тамак ичет ойлонот басат турат анан күлүптүр чочулабагыла депчи мен карап карап отурсам ушу месиз деле күн чыгат экен мен сүйлөбөсөм деле күн чыгат экен мен сүйлөбөсөм деле күн батат экен жашоо улана берет ошондой мыкты нерсени айтып атпаймнбы олтурамын өзүмө өзүм сүйлөбөй деген же болбосо мени кудай менден гана айырсын дейт кандай гениалдуусап эже мынабу биздин кыргыз обончулук өнөрүнүн гени мына ырысбай айке абдыкадыров ошол киши мыктырлар жазчу экен бирок бир дагы ырын өзүн обонуна обон чыгарган жок жалаң издепти ошонун бир сабы бар ошол кишинин мен айрылсам сен де менден айрылдың деген уну эч ким айткан акындар Ошо жок ошол киши айтты өзү мен айрылсам биз айрылдык деп эле жаза беребиз да сүйгөнүбүздөн айрылдык же тигинден айрылдык а мен айрылсам сен да менден айрылдың да ал мендей сүйүп турган кишиден сен да айрылып атасың деген эмне дегенди коюп атат точканы ошол сыяктуу мени кудай менден гана айырсын деген саптын өзүндө укмуш дей тургандай маани жатат да кандай дейсиз ушул болбосо тиги о тиги деп ар кандай форматта айта берсе болот мени кудай менден гана айырсын дейт бул укмуштай бир чоң сөз да ә бул эме да мында чоң руханий кубат бар да кубат күч бар экен да кубат мисалы өлүмдөн ә коркпойт ә аны карап ә карабайсыңбы салам ә сага ә шамал оор ә түндүктөн ә сабыры бек жашоодогу жарыгым он топ жолдор экөөбүздү бир мына он топ жолдор экөөбүздү бир күткөн ооруп келди мага бүгүн жаңы күн алик алба укчу мени үн дебей жомоктошор жоомарт маанай жок бүгүн узак өмүр тилечи элем күндө мен келди мынтип жашагандан коркчу күн асман менен ар бир мүнөт түнөрүп көгүм түшпөй күнүм бүтпөй телмирем сендик болбой калган үчүн түбөлүк қату көрбей турам азыр жерди мен қату көрбей турам азыр жерди мен анан эми нарсулуу өзү жанагы бир кезде мына акбар байке таланттуу башын көгүчкөндөр бийик учушат деп биз студент кезде бир мыкты сабын мен дайыма компас кылып жүрөм ошолг акындарда бир мыкты мыкты саптар болот да мактоо сөз кулакты тундурат шилиге чабылган камчыдай деген сап бар да ошол сыяктуу эми мактай эле бербейли бул кызыбыз өзү бирок ушул ага да компас болсун ушул мактообуз ага шилиге чабылган камчы болсун нарсулууга андан биз көптү күтөбүз анан өзү да шамалдап жүргөн өңдөнгөн кыз экен жакшы шамалдап деген жакшы мааниде айтып атам да ал жанагы бир жерде отуруп албаш керек акын деген ушу жер кыдырыш керек тагдырларды өзү жасаса болот ал бир жерде изоляцияда отура бербей ал жүрөктө уруп атабы жана акындык дем акындык шык уктатпай атабы демек шамалдап жүрүш керек ошондой ырларды издеш керек ал өзүнүн потенциалы кенен экен анан ден соолук каалайбыз бир гана узун өмүр каалайбыз анан акындык жолдо эми ал өзү да мыкты түшүнөт экен ошол бизди кубанткан ырларды алып келе берсин ал эми дүйнөлүк деңгээлге чыгып калган ал сөзсүз эле ырларды которгондо котормо мааниси ырдын эми мыкты экен да мисалы үчүн мынабу биз деле арман кылчубуз барпыны убагында жакшы которсок атаан көрө тетиги мистик акындардай болбойт беле ушул садиден хафисден жамиден эмнесикем депчи а бирок ал кыргыз сөзү жашап турган да ошол бизге дүйнөлүк шедеврлердей да ошол барпынын ырлары же болбосо боогачынын саптары андан берки алыкул мидин омор султанов мынау арабызда жүргөн эми ошо дүйнөлүк деңгээлдеги акындар Егер иргеп туруп ордуна поэзиясын койсо анан ал <coughs> дүйнө десе эле биз баягы бир салып карабашыбыз керек окурман катары мен толкуткан дүйнөлүк деңгээлдеги сапка мына нарсулууну мен тартынбай эле эртең анан келечеги кең болсун жогоруда үмүт эже сиз элмирбек иманалиев менен бир руханий байланышы бардай сезим калтырат дебедиңизби элмирбек иманалиевтин дагы жалгыздыкты бир башкача сүрөттөгөн саптары бар да көп ичинде жалгыздык кандай азап деп жазганы бар же болбосо билесиңби жалгыз болот көк жалдар деп жазганы бар анан бийиктик баш айлантат тереңдик тұрады деп айтканы бар нарсулуу көргөбаеванын айрым терең саптарынан акындын тумчугуп кетип аткандыгын өзінің тереңдігіне тереңдигине тумчугуп атканын байқасақ болады болот тумчукканы үшін жанагы жерді қату көрбөй өлүүгө даяр болуп атат да ошону менен бирге бул мен өзүмдүн макаламда бир аз сынга алган дагы жерим бар ошо кээде теңирге кудайга мындай өтө эле нааразы болуп баары жокто мындай бир талкалап салгысы келгендей бир маанайлар көрүнөт да анан ошону калтырыш керек дегенде. кийин дагы бир абдан жакшы жазды эже мен кулагы жок кыз окшоймун дагы эле ушундай ыр кетти деп анда дагы ошо тағдырға құдайға теңирге наразы ар бир сөздүн ә, анты болот кудайга антип керегі жоқ деген сияқты. деген сыяктуучу а бирок кейін ана мен жауап жаздым эми сен дагы да құлағың жоқ кулагың да ырларыңдын деле кулагы жок бирок бул бир жагынан бизге баалуу табигый шынығы hmm. чыныгы ырлар деген бар пе анан ө, мен ошол мақаланы аяғында могу сабы менен бүтүрдүм эле Амен босу, болсо кеткен менен өмүрдөн көксөөсүндө калып кетип көп ырдын деп адыр будур дүйнөгө көздөрүндө жанып турам теңирдин айтканың келсин аруу кыз ошо теңирдин көзүндө жанып кийинки муундарга лсн болду деп жазған жерим бар а бирок мен өмүрдөн кеткен кезде күзгүлдөп өксүйт тазы өксүйт бирок чын дилден арасында ажал сезип өзүм бир бирөө болот күйгөндөрдөн көп көп күйгөн ошол бирөө кездешүүгө кеч келип өзүн аяп өзүн өзү жек көрүп жыйнай албай шамал жулган ойлорун амал издеп турары чын четте бир дейт да ушунчалык бир беткей дегенимжы мүнөзүнүн анан бул эми сүйүүнү деле көйнөктөй алмаштырып көчөдө чалчактап жүргөндөр толтура эмеспи ошо бирок бир тагдырына келген батып, істеп, арманына, түйелік түтеп, түйелік күйіп, чоң сүйүүнүн азабына ушунчалык батып ошону түбөлүк эстеп ошонун арманына ошонун азабына түбөлүк түтөп түбөлүк күйүп жүрүүнүн өзү дагы бул чоң эркик чоң адамгерчилик сапат деп туруктуулук да туруктуулук десе болот <coughs> ананамерикалык бир изилдөөчү илимпоз анықтады илимий негізде ошо адамдардың арасында сейрек қан адамдар болады екен анын аң сезімінде ошо чоң сүйүү түбөлүк сақталады екен да нарсулуу ошондой адамдардың тибине кирет абдан туруктуу көкжал өжөр анан буюрса бул бі тұрған тарыхында кала турган калемкир сиздин ушул нарсулуу көргөбаеваны сүрөттөп ички дагы сырткы дагы дүйнөсүн түшүндүрүп айтып бергениңизден улам анын мен аялмын деген саптарын угармандарыбызга окуп бергим келип атат мен аялмын түйшүк күткөн бактыман бийиктикти аруулукту жактырам күйүттү да аялдарча көтөрүп ой чабытты аялдарча чаптырам дүйнөм менин тар дагы да кең дагы ырга толгон ыйга толгон жан жагы кош колунда турсам дагы ааламдын кош колумда бүт ааламдын салмагы катуулукту катуу кабыл ала алам катуулукту жумшак менен жаба алам аял деген эне деген ат менен кара бороон ханга кадыр сала алам улагада олтурсам да төрдөмүн көктө калкып жүрсөм дагы жердемин буйруп буйрук кылгандарга жашоону бу дүйнөнү мен энчилеп бергемин келер бакыт түбөлүкпү күндүкпү керээз кылып кесишим шарт киндикти милдетим бул эркектердин үстүнөн түшүрбөстөн кармап туруу түндүктү милдетим бу адамзаттын үстүнөн түшүрбөстөн кармап туруу түндүктү мен аялмын деп жазганы мында ушул айрым ырсаптарына ә, қарама карама келген жумшактыкты ичиндеги аруулукту анан аялдарга гана тиешелүү болгон өзгөчөлүктү байқасақ болот ошону менен бирге эле күчтүү аялдын дагы сезимин берип албетте отурсам да, да төрдөмүн дейт улагада отурган аялдын баркын дагы сездирип атат ушул саптары менен бул нарсулуу гургубаеванын эми өзү жогоруда апасы жөнүндө жазган ырларында бала бакытты көшөгөнү тилеген апасынын саптарында саптарын уккан айрым окурмандар эми бул сүйүүнү жазган миграцияны жазган сырткы өлкөнү жазган жолду жазган акын үй бүлөлүк турмушту түшүнбөйт деген ойлорун караманча жокко чыгарган ыр саптары десек болот экен э ушул мен аялмын деген саптарды биз ушул саптар менен бүгүнкү уктурууну жыйынтыктайлы деп турабыз биз бүгүн ой талкуу программасынан акын арсулуу курубаеванын алыстагы ак жарык деген китеби тууралуу кеп кылдык уктурууга катышкан меймандарыбыз филология илимдеринин доктору профессор адабиятчы үмүт култаева жана ошондой эле жазуучу журналист дүйшөн керимов агайлар болду сиздерге ыраазычылык билдиребиз атайын убактыңыздарды бөлүп келип кызыктуу маек куруп бергениңиздерге күнүңүздөр кубнак улансын